Гөл жайлоусы қарқыра, мақтанған чабар тұра, тоусы толғын қарағат, түзі түмен мал тұра. Деп белгілі ақын осы Байдылда Сарногоев айтқандай, Ысып-Көл облысының көз жосын алған қарқыра жайлоусында VEF 57 Selection 16 турнире орын алуда. Бүгін біз сіздерге екінші бөлігін сұныштайбыз. Жана азыр октагондың ішіндегі жұп Бектур Артықбаев менен Елдар Шаманкуловтың ортосында олмақшы. Мына қызыл бұрыштан қолын көтеріп атқан мушкер Елдар Шаманкулов, ал эми анын атаандашы көк бұрыштан шыққан Бектур Артықбаев Жалал-Абад облысынан келген. Ал бойы 1 метр 75 сантиметр. Эки мушкер тең албетте 71 килограмм салмақ чен бирдигинде беттешет. Ринат Саякбаев болсо калыстык кызматты аткарууда. Ал эми сиздер менен чогу бул беттешти көрүп баяндап жаткан мен Эркин Абдуллаев. Мына алгачкы раунд башталды. Бектур Артыкбаев мына кызыл бурчтан экрандын сол жагында, ал эми оң тарапта Элдар Жаманкулов. 71 килограмм салмак чен бирдигинде мыктыларды аныктоого даяр. Жана ал учурда Бектур Артыкбаевдин алгачкы соккулары бир топ кооптуу болуп чыкты. Бирок ошого карабастан Элдар Жаманкулов жерге кулаган учурда атаандашты мына мойнунан кармап кулады дагы. Ошентип сериялуу чабуулдардан өзүн сактап калды десек болот. Жада калса азыр атаандашын муунтуп утуп алуу мүмкүнчүлүгү деле бар. Бирок теориялык жактан иш жүзүндө эч кандай кыйын абалга Бектур Артыкбаев кептелген жок. Жана кайрадан туруу абалында экөө тең беттешти өткөрүп баштайт. Ал учурда Элдар Шаманкулов мына Элдар Жаманкулов кечиресиздер, ал ошентип лоу кик менен атаандашты бир жоон санга сокку узатып көрдү. Кайрадан эле мына ушул буга чейинкиде көрүнүш, бирок бул ирет Бектур Артыкбаев мына ичке кирип барган тейк даун деп айтса болобу. Жана муунту ыкмасы колдонуп баштады. Эми Элдар Жаманкулов эгерде бул ыкманы аягына чейин ийгиликтүү ишке ашырып кетсе, бирок колун кошо муунткан жок, андыктан оор жок. Ошентсе дагы азамат мына Элдар Жаманкулов өтө мына кыска убакыттын ичинде атаандашын муунту ыкмасы менен жеңип алды. Чындыгында Бектур Артыкбаев бир топ активдүү беттешти баштады эле. Ал бир нече ирет таасирдүү соккуларды узатканга дагы жетишкендей болгон. Бирок аягында баары бир мына Элдар Жаманкулов ийгиликтүү болуп чыкты. Мына көрөрмандардын колдоосуна чындап ээ болуп атат. Расмий чечим. Удушающим приемом победу одержал Жаманкулов. Элдар Жаманкулов ошентип 1 минута 30 секундада атаандашынын эсебин тапты. 3 ирет ушул муунту ыкмасын колдонду жана 3-үнчүсүндө ал ийгиликтүү болуп чыкты. Ошентип 1.5 мүнөт ичинде 3 ирет дал ушул ыкманы колдонгонго мүмкүнчүлүк алганына кайтылуудон карап ырахат алсак болот. Дагы бир ирет ошентип Элдар Жаманкуловду жеңиш менен куттуктайбыз.